эрнис турсунов отуздагы аял көңіл оорусу Сүйінің екі қанаты бар сүйгендің ар қыл адаты бар Түнкі поезд күбілдіп қатуы жүрді. ыйлаба зийнеп мені да кийитип жибердиң Қан жолды сен менен көрүшөм деген ой үчуктасам түшүмө кирген Екі тоғы тоо көрүшпөйт екі адам көрүшөт деген Бұ бул жолдо кимдер кездешпеген Кімдер, кімдер көрүшпөгөн Кем білет, кім қайсыл тараптан байыр алып жақтан қайрада кайра өрді. Бары башқа башкача сен университет бүтіріп өз жолуңду чаап кірдің. мен болса, таштап эрге тийдим окуунун барқын билбеген зейнеп көзінен жаш сығып жаңы түріліп полкада жатқан баласын кейішті қарады. Баланың бетін ачып негедир бүшір түштүм Еңелі қағап қара екен. атасы да ушундай қара кишиби бечара уктап атат Туылған бала күнөсіз. келечектин чүрпөсү күңгірт тұрмыш демес жарық күнді көрсін. тирүү жүрсө адам болот кеп тирүүлүктө зейнеп үшкірді. Өзіме өзім қылдым. кылдым жолдошуң ким қырсық мени жоқ жо өзім, өзім мақ акмак болып, аны айтууга жетпейді. жетпейт бар байды. айта бер зейнеп Нұсқа сөз жерде калгыча елде қалсын. Қайдағы нуска Қайғы, оор қайғы. Жерді қалбайсың, зейнеп сағада да паана болот тирүү кишиге ылажы таулады. андан көрө алдағы жаман чүрпөңдүн амандығын тілі. Менің бір қошынан бар ле, деп баштады зейнеп қайғылу тагдырын Ең ортоны елі, аял ортоны алтымыш деп қалчу. Егер аял ортоны алтымыш болсо анын кумарлуу күлгін құрағы курагы отуз эмеспи деген ойға кеттим ошол отуздагы аялдын кайгылуу тагдыры менин башыман өттү турмуштан тажап кеттим тажатма бир кыл турмуш көкөйүмө көк майдай тийди дайыма тамак жасап төшөк жыйып кир жууп пол сүртүп таштанды ташып бут кийим арчып, үйдүн чаң чоңун тазалап балдарды оқыта менен күнүм өтөт күйөөм болсо кереле эчке ичте таң заарынан кетип кечке караңгыда келет тамакты да бирге отуруп ичпейбиз он жыл турмуш курдум турмушубуз жетишсиз деле болгон жок күйөөм бизди багаарлык маяна таап турду үч балалуу болдук беш жылдан кийин өкмөт үч бөлмөлүү үй берди бирок күйөөмдүн колу бошобойт ооруканага дежур болот же аял төрөтөт ар күнү бир канчадан аял төрөйт жалаң биркыл турмуш жадатып бүтүрдү ошентип жүрүп кайран өмүр кайран жаштык кайда калды жарык дүйнөнүн бир жыргалын көрбөй убакыт чиркин учуп баратат адамга өмүр бир эле жолу келет ошол жалгыз өмүрдү кор кылбай жарыкчылык көрүп жыргаган жакшы да акыры жер астында калабыз да каларсың бир күнү алтын баш казылган көрдүн түбүндө деген ыр эсиме келет аны ойлогондо жүрек сыздайды ерменен менен турбай койсо эмне болот эл көрүп жер көріп, жырғаш керек деген ойғы келдім. Дипломым жоқ болғандықтан мені қызмат қалбай қойышқан. эх оқу албай күйеуге шықпай тұрып бір кесіпке ие болып алсам болмок екен ақыл түштөн кейін кирди ме жоқ менде мээ ме жоқ. башымды бір ұрып ойға батып отырдым азаттық деген қандай. айрыкча аял азаттыгы карлыгачтай канат байлап абага учуп кетсем кантет ал эң сонун болуш керек азыр эле терезеден учуп чыгып сонундар дүйнөсүнө аралашып калсам асманда күн айланада гүл өзөндө суу баары башкача көрүнүп жадырап жайнап мени эле тиктешет кечээги түнөргөн күңүрт турмуш жокко сиңип дүйнө ажарын ачып миң кубулуп алдымда жатат аба жыпар жыттарга куюнуп бак дарак жапжашыл болуп тоо токой дарыя көл баары эле менин энчиме бүткөндөй өзүнө чакырып турат кечээки бүркө кабагым суу көңүлүм чайыттай ачылып салмактанган басмырт денем жеп жеңил болуп баскым эле шашкым эле учкум эле келет тұмшығыма гүл қанатыма мұхаббат байлап адамдар арасында ой ойкуп қайқып жүрсем ким қызықпасын. алар тамшанып қарағанда ого өтер жасанып дағы көркөм дағы бийик дағы ыкчам сызып болып көрінсем көрүнсөм бейіші бейиши емес пе бе? Адамдардың көз жуысын алып улам алыска қайқып асмандагы алтын жұлдыздарға аралашып қалсам жууган идиш аяктарды сүртүп отуруп ушундай ширин кыялга баттым делебем козголуп боюм балкып жүрөгүм түрсө түрсө огуп карлыгач сыңар асманга учуп кеткендей болдум гүлдөр да чөптөр да бактар да таштар да идиш аяктар да мени менен кошо учуп бараткандай сезилди азат жашоонун эркин учуунун касиети кандай ар кандай сүйүү жөнүндө ысык сүйүү мол сүйүү чоң сүйүү жөнүндө эңсеп кээде жатып алып ыйлачумун көз жашымды биринчи көргөн күйөөм майраң таң калып мени тиктеп алчу да анан суурото албай алек болчу сүйүү деген кантип эле ушундай суз ушундай бир өңчөй ушундай тынч ушундай бир қалыпта болсын. кантип эле сүйүү айлампадай дымып ылай суудай тунуп турсун каным бойыма сыйбай жүрөгүм тулкуга батпай тилебим алып турду көңүл чери жүрөк бугу башка жерден жол таба албай көзүмөн сыгылып чыкты Қиязы сүйүүдөн көп нерсе күтсөм керек сүйүү өтө кумарлуу өтө күчтүү көрүндү ага жолукканда отко түшкөндөй күйүп сууга чөккөндөй сүңгүп өзүм гана эмес келечегим тагдырым бүт өмүрүм өзгөрүп башка түргө куулчудай болдум Сүйуді асманға учурчу керемет бардай тұйылды. Қанаттуу сүйі қачан ұшырат деген үміт ширесин суруп таттуу қиялға балкый бердим күйөөгө тийсем эле жалындуу дүрт жанат деген ойдо элем бирок күйөөгө да мен күткен орушон сүйі келген жоқ. Дескерісінші, күйөөгө тийүү турмуш менен алпурушуп тамағы үшін, кейім үшін, дүйнө мүлк үшін күрөш күйөөгө тийгенден тартып өзүмдү кулпулуу кутуга салып сыртка чыга албай думугуп калгандай болдум үй кызматын эркектер баалап алкыш алган аялды уккан эмесмин өмүр бою күйөөң Қүйен үчүн күйөөңдүн даңкы күйөөңдүн баркы күйөөңдүн даражасы үчүн мээнеттенесиң жүз аарчысынан байпагына чейин жууп жакасын агартып отурган турган жерине кыл жаткызбай уборщицадан бетер кабинетин жаркыратып турасың аөзүбүз үчүн ошончолук аракеттендик бекен эгер жашыруун сыр кармап бирөө менен жолугуп көңүл ойнуна от жаксак анда өзүбүз үчүн кам көргөн болор элек аял анткорлугу ошентип башталат анткор аялдар мени да өздөрүндөй ойлоп оңой олтоң аялдын бириндей көрүштү алар мени башынан билген башынан түшүнгөн сырдашымдай тамашага шоотуп аркы беркиден айтып кээде кепти аял менен эркектин мамилесине буруп каткырып калышчу бирок алар кутунун ичин ачпай сыртындагы кулпу менен сүйлөшүп атканын билишчү эмес алардын сөздөрү ташка тийгендей чаак этип мисирейген сандыктын сыртына тийип жан дүйнөм сандыктын түбүндө козголбой кала берчү ошентип аларга сыпагерлик үчүн салам берип адамгерчилик үчүн мамиле кылган аялдын бири өңдүү көрүндүм ошол тыңсынган бышыксынган аялдар арасында ооз учунан абал сұрап, жасалма жылмайып жасалма муңайып сезими ойгоно элек ошолордун бири болуп билинбей жүрдүм чынында кутунун ичи толо ыйы эле анда эңсөө күсөө ачуу жаш өрт жалын быкшып жатканын эч ким билчү эмес ошонун баары биригип алоолонгон чоң сүйүүнү түптөп жатса керек анын учкундар кутудан жол таап шишик сыртын тепкендей кээде көз жаш сыгып кээде ачуу күлкү чыгарчу кутуда көкүрөк кысылып буралып толгонуп жаттым ошентсе куту да кутуда жатканымда коркунуч жок эле алтын жаным айдай жүзүм көңүл дартым али бек эле али жүрөк сырым бек эле али жан дүйнөм эч кимге ачыла элек эле эркектердин көзү түшүп жан кыйнаган көңүл оорусуна чалдыга элек болчумун бирок мындай жабык жашоону чыныгы турмуш деп айтууга болобу а эгер чанагымды жарып баарына тегиз ачылсамчы анык жеңил аял ошондо болом го жарып чыгуу өзүмдүн колуман гана келет анткени менин ким экенимди эч ким билбейт билүүгө да кызыгышпайт күйөөм да балдарым да ата энем да албетте кутуну жаруучу күчтүн бири күйөөм эле бирок ал менден бетер өз сандыгында ішінде емне қатылып, емне түтіп отқанын билбейм жалаң эмгек менен алек Күйемді билүүгө анын жан дүйнөсүнө кирүүгө кудуретим жетпейт бирөөнүн жан білуден тата татаал не бар Мені билүү де басқаларға ошондой болса керек адам сыры анын мүнөзүнө жараша Өмірінің ақырына дейре белгісіз бойдан қалған учурлар азбы биздики андан бетер турмушубуз али аныктала элек болчу али тоо аскасындай алдыбызда касаба турган дайыма кутудагы өмүрүм жана тышкы дүйнөгө таасир кыла албаган мажүрөөлүгүм касаба беттеп барчу аракетимди жоюп турду чынында бийикке чыгууга жаралбасам керек дайыма түздө жүргөн адам тоого күйгүп араң чыгат да андан ары бийик тоолор жатканын көргөндө ары баруудан айнып калат алар өмір белестерін асфальт жолдордой көрөт жапызга көнгөн бийке чыга Тайызға тайызга теренге тереңге кире Барын Барын алсам барын көрсім, барын жеңсем деген менен аларға бийиктик менен тереңдикти башқалары даярдап бериши керек а мен ошондой шартты өзімі өзім даярдайын дедим Бұл таттуу кыял кыз чагымдагы бир окуя менен алмашылды мен кичине элем жанындағы бір бир кичинекей кыштакта турчубуз бир күнү биздин үйгө карлыгач уя салды кыпырай карлыгачтын мээнеткечтиги улам тумшугуна бүчүр тиштеп келіп, уясына қыстарып, аны ичке кылдар менен чырмап токуп ылай менен шыбап шилекейлеп бир сонун үйдү кынаптап бүтүрсө болобу күнүгө эки карлыгач учуп келип моюндашып алкымдашып чырпылдашып оюн куруп жүрдү бир күнү карлыгач балапандарын чыгарды таң сүргөндөн күн батканча эки карлыгач талаага барып ак кызыл сары гүлдөр арасынан жем тиштеп келип балапандарын багып атты жем берери менен кайра учуп чыгышат да бири келсе бири кетип турат баланын кызыгы ай балапандары торолуп өздөрү учууга жараганда карлыгачтарга той түштү белем қайдан жайдан ең көп қарлығаштар чогулуп қарғайдың зымдарына қырқа тизилип көмөкөйлөрүн бұрап толгоп көй қайырды дейсің оркестр мындай қалсын. угуп өлі тургум келет жаратылыш симфониясы Тұқым көрүү аларды турмушка қошу қызғын ошондо көргөм а биз аялдар биринин артынан бирин тууп балдарыбызды чоңойтуп эле кошкончо өң алаттан кетип бырыш басып чач -ча қарып қарып бүтөт экенбиз биз да бирөөнүн баласыбыз жашуы қызығын көріп қалған жақшы, андықтан эмне кылуу керек төрөттү қойып, сыртқа шығу керек елге аралашуу керек қоңш колонум да кулагымдын кужурун алчу болды жашсың сулуусуң зейнеп араң эле отузга келдің жакшынакай құрағың, жарашықты киініп көшеге шықсаң ким қылчайып карабасын ушул құрағыңда уча тұрған эле кезиң Өзімде өзімді да көңүлүм чөгүп буулугуп жинигип жүргім. кийимим түзігілі. эле кейіп, кийип басып келдімілі, эле майтқанда еркектері эркектер ашып, артыман мойны өзілген чықырашты. аялдар күбүр болышты болушту бирок ешсіз аял көчөгі чыққанда еріздеп басқансып көрінедіген. көрүнөт қыларымды эмне кыларымды билбей үйгө бір жерден іштеш керек анан басыш керек деген бүтүмгө келдім күйөөм келгенде маңдайында отырып, оюн айтып қалдым. эгер қарылғач болуп учуп кетсем эмне кылар элең жөнотурчу жоқ жорукту баштабай Аялда чымчык чымчыкка айланчу беле эси жок аялдар гана эбелектеген чымчык болууну ойлойт бирөөлөр суктанып карап турса алар экиленип ойкуп калкыйт экен албетте ал менин сөзүмө маани берген жок ээлигип калганымды ал байкуш кайдан билсин эмесе ертеңден баштап иштейм дедим чечкиндүү ошондо гана кармап турган газетадан баш көтөрүп мени таңыркап карап қалды. а балдарды ким багат чоңу окуйт кичинелерин бакчага беребиз менин тапканым жетпейби жетет дечи бирок өп чап Кебанда анда деле мен іштегім келет үйдө отуруп жадым. карачы кошуналарды баардыгы иштешет мен гана үй күчүк болуп отырам. көзүмдүн жашын көл қылып ыйлап жибердим Сені ким иштебе деп атат бер мен балдарды аяп атам балдар өз күнүн өзү көрөт азыр кичине да кичине болсо бак мен багып чарчадым ал мончоктой эле багат а бирок мен үйдө отырғанда болбойт да бакчага өт көзмекті тузук баары эле тузук эмне эле мынча оолугуп Түш түш бі? О, түш көрдім. иштейм иш табылса иште мен де караштырайын бірақ сага іш жоқ жоқ ко дейм Деге, қайдан кайдан иштейин болса, кайдан болсо мончого кир жуугуч да иштейм мончодо да жуучу кірде үйдері жубайсың ба. Алсаға сага болады болот го емне, эмне бекен Оқ да окутпай қоғын өзүң көрүнгөнү менен жүрүп кетет деп мен ошончолук эле жеңил аял бекем. мен да өз баркымды билем баамды билем абийириң білсін, бирок кир жуугуч үй шыпыргыч боло көрбө айланайын баягынын аялы көчө шыпырып жүрөт десе намыстан өлбөйбүзбү күйөөм жумшак киши эле чындасам мен ойносом ал билчү бул сапар чындадым Бір айдан кейін екі балауызды бақшаға орнаштырдық та мага иш қараштыра баштадык бошу бош убактысы болчу жүгіріп жүріп жүрүп өзім таптым ал іш ресторандағы едіш жуғыштан башталды Күйем мұны ұққанда арданып туталанып аябай қапа олды. Өзімді да керіп алып уялып қорынып, айнып жүрдім. идиш жуған бөлмө көмүскө деле ошонусу абийир болду ыргылжың болуп кээде арадан алты ай өтті. алты айдан кейін официант қалыққа меймандарга кызмат қызмат кудай ала қойсын. үйдө он жыл тамақ менен әлек болып, стол сервис дегенден тамақ бергенден майын чыгарчумун эреже менен маданияттуу элпек тейлөөгө ғана үйрөтүштү ал жағында қамшы салдырбай теске салып кеттім. ошентип борбордогу ресторандын татынакай официанткасы болуп калдым бирок маселе анда эмес маселе да болду адамдарды тейлөө менен алек болуп эчтемени байкабапмын сыртыман қызыққан жигиттер кат ташташып атайы чакырыктарга суранып атышты алар гана эмес ресторандын директору да сөз айтуунун ыгын таба албай официанткага көтөргөнүнүн мааниси бар экен турмушубуз мурдагыдан алда канча өзгөрүп гүлдөө дооруна жетти тамак аш жагын айтпай эле дефицит кийимдер табылгыс буюмдар алдымда болды. ресторанга қандай адамдар келері белгилүү го чөнтөктөрүн акчага сологондор адрестерин жаткан номерлерин берип жолугууга чакырышат кимдер гана дебейсиң көбүнчө мекеме жетекчилери совхоз директорлор экономисттер алтырлар, склад башчылар баланча товардын башын чыгарып кээде кагазга уруп келишет алматы ташкенттен иш сапар менен келгендер аскер бөлүктөрүндө кызмат кылган офицерлер сакал муруттарын көгөртө кырынып атыр септирип жаңы эле чачтарынын буруксуган жыты менен ресторанга киришет да атайын эле чырайлуу официантка тейлеген төрт төлүктөн коньяк арак шампан шарап биринчи экинчи үчүнчүсү менен заказ беришип саал кызыган соң музыканын ыргагы менен бийге чакырышат андайдын далайы баштан өттү го ошондо таанышкан бир офицердин азабы Өмір бойы жүрегіміз сақ қалтырды. мол бала ошонуку зейнеп полкада жатқан баласын арманды карады аз аздан ичкиликке көнүп кеттим шарап тамак деле эмес бирок утурумдук балээни унуткарып көңүлдү көтөрүүгө көтер жарайт кутунун кулпусу ачылып андан бошонуп чыктым шаттуу күндөр келди азаттык деген шумдукко айрыкча аял азаттыгы эми кимге болбосун окшоп кетүүгө болот айрыкча карлыгач болуп сызгым келет колумду созуп койсом эле қуылған кубулган бакыттын канатын кармап алгандай болом аял толо баштаганда арыктагысы келет мен толо баштадым отуздагы аял мүчөсүн бузбай шыңга жүргүсү келет бирок мен кыл тамак кармаган экстра класс ресторанда ичкериш мүмкүн эмес толгон аялдын денеси гана эмес жан сезими да ныктала баштайт чабыттаган жеңил кыялы элпек салмақтанып, салмактанып калыптанып бир нуктагы турмушка байыралат бир кездеги жалындуу сезимин жансыз сезим жеңет андан ары жасануу түзөнүү да жардам бербейт таза сезім тамаққа, бийик ой дүйнө мүлккө туткун болот күйөөсү албаса бүттү сүйүү сезими өчөт ач көздүккө бет алып жүрөк эмес акыл башкарып калат күн сайын майрамды тойды, шаңды қатышты, жырғалды талап кылат бир күнү күйөөм күндөгүдөн кеч келди менин кызуу абалымды көрүп капа болду мас экенсиң жайыма кой таштагын ичкенди суу алыпкелип берчи андан көрө күйөөм шампанды алып койду турмушумда биринчи ирет каршылык кылып кыйкырып жибердим өкүм сүйлөдүм Қойып-қой шампанды Адепсіздік бұл, зейнеп Адепсіздік аялды емес еркекте, аялды еркек бузат Жінде көңілі оорусуна шалдығыпсың эч қачан күйөөм маға катуу айтчу Аның анын көз қарашы жүрегімді көрінбігін көрін ийне сайғылап тұрды. Бір өні жаралаш оңой а өзіңді сайсаң етің орайды жара жараатымды жашырыш үшін қаяша айтып тіреше бердім. тілімді безеп айтыша бердім. билсең мен қорғошындай салма көтіріп жүрім. Қысынып, қымтынып, қыныма керіп жашағым келбейді. Ачық жүрсем жинді дедің, шампан оруға чалдығыпсын дедің. Чалдықсам чалдыксам чалдыккандырмын Мені азат қой, аял азаттығына эч кем тыюу салган азатсың айланайын сени ким тыйып атат эмне кылсаң өз эркиң сүйлөшпөдүк беле бул турмуш жакпаса жаккан жагыңа бар каршылык кылсам кудай урсун аял азаттыгы чектелген эмес мындан көрө унчукпай койгону жакшы эле эми кеч оозубуздан Ұз эмне деген сөздөр чыкпады эрегише бердик атаандаша бердик айтыша бердик аял байкуш эмне кылсын аялдын бирден бир куралы өңү түсү мүчөсү же тиши жок же күчү жок Ақыл жактан да эркектер артыкчылык кылат андыктан күч ордуна аялдын тили чыгат күйөөмдүн алиги сөздөрүнөн кийин ого бетер өөрчүп өпкүм көп ыйлап жибердим качан болбосун эркек үчүн аял азап чегет силер деп биз да де оңой азап чекпедик не деген батырлар, не деген ақындар, не деген улуу адамдар куман болбоду чыгышта да батышта да эркек апаат силер үчүн баары силер үчүн күйөөм шуу үшкүрдү ызадан ырпыкуруп көзү каканактай түштү ах дагы ичүү керек эми бир аз эле мына мына азыр бокалга шампан толтуруп ичип жибердим жүрөгүм туйлап делебем дуулдап кулагым чуулдап бир окуя болчудай болду ошол учурда телефон шыңгырап калды Күйемді мурда жетип барып трубканы алдым ресторандан чалып атат шайыр күүлөрдүн көтөрүңкү үндөрдүн элпек күүлөрдүн ыргагы угулуп турду шуулдап учкан карлыгачтарга кандай окшош бакыт толкутуп жиберди телефонду алган бойдон аптыгып қалдым. зейнеп зейнеп алло зейнеп ошол ошонун өзү азыр эле мындан бир аз мурдараак эле өбүшүп кучакташып ажырашпадык беле кусасы тарабай калдыбы керек болуп атамбы ким экен жооп бербедим мындай уақта чалган кем? тийбе келбегин жаныма күйөөм трубканы жулуп алды алло ким бул күйөөмдүн үнү чыкканда ал жактан трубканы коюп койду телефон дыңылдап жооп болбой калды муну кандай түшүнсө болот зейнеп кандай түшүнсөң андай түшүн күйөөм телефондун боосун жулуп ыргытты а эгер муктаж болуп турсамчы аны каалап турсамчы кучагына жыгылганы турсамчы қандай күч қалады. Қаршылық қылсаң ұқсыз ішіп ичип Кім күн өлі болады. ичериме ішенбей тұрады. Ішенбейді. мен ғана бардығын өсім ғана түшүнөм түшінген аял эселектик қылып өлбөйт өлбөй кейімді кейіп кийип кете берсем эмне кылат көп болса Аялға аялга эр да еркекке аял жокпу демек түшінген аял қапа болбайды ал қайғыны да шаттықты да жеңип алат Түшінген аял башы бош еркін болғаны жақсы. Түшінген аял менен түшінбеген аялдың айырмасы емне де. тең аялды. аялда айырмасы аз эле жерде Бірі тағдырына ыраазы екіншісі наразы. экөө тең эле эмнени кааласа ошону жасай алат күйөөм эшикти мен шампан жұттым да серванттан ұқсы салдым өлөм өлөм жинди болбогун эч кимге керегим жок күйөөм уксусту тартып алды аз эле мурда офицер менен өбүшүп коштошком аз эле мурда делебем көлкүп мухаббат толкунунда тургам үйгө келерим менен көңүлүм чөгө баштады эсимде ушул сүйүү козголо электе ушул эле үйдө жалгыз отуруп эмненидир эңсеп кимгедир куса боло берчүмүн бул үйдөн кутулмайынча баары кайталана берет кийген кийимимди чечпестен столго башымды жөлөп өксүп өксүп ыйлап алдым эми стол сүртүп идиш жууп балдарды окутуп үй жыйноого көңүлүм жок өпкүм көп ыйлагым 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 эле келет аянычтуу абалымды кимге айтмак элем ким түшүнөт мени күйөөм аркы терки басып турат эки кичинекейим бөчүрөп диванда отурат тез қызым кызым жал ооруп мени эле тиктейт бирок сооротууга алсыз баары атасы менен кылат башым айланып жерге құладым. Өзімді ачсам жерде жатам күн шығып тұшыма келіп үйдө эч ким жоқ. балдар бақшаға оқуға, күйөөм қызматқа кетсе керек башым зыңылдап көтерілбейді. дивандан тұрдым да столға бардым серванттын ачкычы өзімде елі, аны ашып, бір шише шампан алу іштім ичим қызып башым жазылайын деді. аңгыча ешік шыңырады теңселіп бару аштым. офицер банда бандаж гарнитурынан тартып алтын шакек имектерге чейін сый қылып келген екен. этикеткалары менен столго таштап қойды. аларды көргенде көзүм жайнай түсті Саға? саға ушунун бары ушунун бары қандай жомартсың тармал чачынан сылап офицердің құшағына жыгылдым ким көрсө да эми бар. мен бир топтон бери эле офицердин карамагындамын карлыгачка окшоп колуна кондум түнкү көйнөкчөн элем отура тургун мен кийинип келейин жок зейнеп кое турчу экөөбүз шампан ичип отурдук Лифчик тиреген көкүрөгүм алып турган офицердин көзү өтүп чыдамдан чыгып кетти анын кумары кармады мен ички үйгө кирдим ал артыман келип сыға кучактап оозуман көзүмөн төшүмөн өзөлөнө өөп алды каршылык кылганым жок кайрыла берип кучактап калдым зейнеп бірге. офицер бейиш кушундай бетимен сылап эркелетип делебемди көлкүтүп жиберди кучагына кирип арка моюн алышқан бир киши болуп калдык мындай учурлар башыман көпөлөп өткөн бирок офицердің таасири башкача болду көзүмдү чылк жумуп күй түштүм айланам нурга куюнуп илемине көшүп кеттим мойн алышкан көгүчкөндөрдү көрдүңөр беле оқшап, окшоп -оқ эки лыптамай екі лыптама, канат екі өсүп чыкты эки канатымды кең жайып офицерди өзүмө кабыл алдым эки бутум ак куу болуп күүлөнө берди мен учканы жаттым жалбарынган үнүнөн жагымдуу музыка угуп аны коштоп аттым Емі ақылға да жүрекке да еркке да баш ебеген сезим ұрғақ қақтым. Муындарым бошоп жүрөгүм Қаным қаным бойыма сыйбай ақылымды жоготуп қойдым. Өзімді эмне екенімді, ким қайда жатқанымды жатканымды сезбей қалдым. ушунун баары соң карлыгачка айланып қайдадыр учуп баратқандай болдым. офицер күч қуатын маға беріп жанымда жатты күрөө тамыры балкылдап жүрөгү адеттен тышкары дүпүлдөп сокту алкымынан жыттап колун көкүрөгүмө бастым ошентип көпкө жаттым Сандық жарылды да ичиндеги алтындары чачырап сыртка чыкты дивандан туруп жайылған чачымды жыйып халатымды кымтыдым үй айланып астын үстүн болду бирдемени кармап өзүмдү токтотпосом көчүп бараткан үй токтоор эмес тамды таянып столго келдим да мпт мына максатыңа жеттиң жигит кош карлыгач деген ырды уктуң беле экөөбүз қайқып ойкуп кайкып баратабыз эки бетим албырып шықты. офицер шалдырап отырды. азыр эле мындан бир аз мурда оқия алеги окуя боло электе мени жан дилиндей көрүп куса болуп өзөлөнүп турган кишинин бат эле айныкейи қармап, кеткіс келіп тұрғанына ішен Мені жеңдімде деп бірақ бирок менекі меники Қанатымды канатымды көйліп үстүмдө карлыгач болуп тұрдым. Аланы сезген жоқ. менде бас шаттықтың бұлағы бар әлі. Қатқырып шаңкылдай бердім. кучактап қойчы. Өпчі мені. тынч қызып қалдым. Қызып қалдым ба? сен үшін, жаным сен үшін. Құчақтағым келді. офицер коом айланып кетти қой! азыркы иш көзүн ортобузда калсын эч ким укпасын эч кимге айтпагын боло берчи жумуш болор болбос чынбы болор болбос эртең унутуп каласың офицер партупея кабурун асынып қаранып каранып чачын таранып фуражкасын кийип боюн оңдоп түзөп кетип калды мына аскер кишиси кандай кумарын кандырган соң кетет да калат дегиле эркек заты ошондой жалгыз калдым үй мұздақ болып боло түштү азыр жарқырап тұрған турган қайда қалды. мен еме жалынсыз күлкісіз, қатқырықсыз жашай албайм да менде ысық суықтан ачуу таттуудан қалқылап калчу куту жоқ еме ал жарылды сынды талқаланды, өйді тұрып қынат қақтым. эми жерде бут менен басып жүрүүгө болбойт учуш керек жарык көргүм келет жүрөктү жылыта турган жарык нур кайда о қуаныш қуаныштар тартуулачы адам қайда. мага ұлық бергілі. демиңерден дем бергілі. Бұл үй суқ суук суук азыр жаңыдан туулбадым беле көп жылы эңсеген жаштығыма келбедім беле мен карлыгач эмес белем эмне болды, емне үчүн дүйіне суз суз дүйнөдө жалгыз қалдым. балким кызуулуктан ошондай көрүнүп жатқандыр. соолуксам бар қалыбына келер эртеңки күндүн жаркырашы анын кубаттуу нурлары жаңы күч берер азыр баарын унутуп уктап калайын чүмкөнүп жатып алайын карлыгачка да уйку керек алар канатын бүгүп калың дарактардын жалбырактарына да сүңгүп кетишет алар кандай түш көрөт болду экен түшүндө канаттары дирилдейт болду бекен албетте дирилдейт алар да көз уялткан түстөрдү жан көшүлткөн күчтөрдү эңсеп чаңкашат суусашат ашыгыннан азданышат эртең жарык нур чачырайт эртең жаңы турмуш башталат түшкү тамакка күйөөм келди мен али диванда түнкү көйнөгүм менен жаткам күйөөмдү көрүп ыргып турдум да мойнуна асылдым өпчү мени күйөөм мас деп ойлоду максатсыз эле баш аягы жок сөздөрдү кайталай бердим мен көгүчкөнмүн мен карлыгач мен күкүк -кө. ал психиатрия ооруканасына телефон чалды психиатр көрүп невростения же нерв системасынын бузулушу оорусуна чалдыкканымды аныктады күйөөм менен кеңешип токтоосуз ооруканага жаткыза турган болушту тез жардам менен келген сестраларга моюн сунбай койдум суранышты жалынып жалбарышты алдап солашты. акыры баарлап машинага салышты кыйкырып ырдап кете бердим акыркы күндөрү өтө нервный болуп кеткенимди күйөөм эле салган эмес азыр жумшактык кылганына катуу өкүнүп турду қандай болбосун айыктыруу керек деп ойлады ал Мейлі, кім менен мамиле қылса да айықса болды шарт түзіп бөліп коем Бір кезде адамға үйді қараваған ұялчақ қыз елем акыры көңүл чалдығып, шалдығып аяғы суюк аялға айланып үйдөн безип кетеримди билдим бекен күйөөм байқуш күн түні мээнеттенип бізді шын келген ал ошол үшін күрөшкөн бизге материалдық байлық топтоп бейқұттық тынчтык қуаныч, бақыт берейін деген анын арты көңіл оорусу қайғы, беймаза менен бі бүтөрүн билген эмес балекеттин баары ичимде жатканын кайдан билсин ушул ай аялдын тереңинде муң түтөп жүрөгүндө кумар күйіп, тагдыры кыйчалыштап кыз алган жарынын башын аттайт деп кимдин оюна кирсин балким үй түйшүгү жалгыздыгым күйөөмдүн суздугу түнттүгү ушуга түрткөндүр жүрөк күүсүн кармай албай карлыгач болуп учкум келгендир далбас уруп жатканымды мурда билсечи кургур үй күтүү деген же бала өстүрүү жар сүйүү таптакыр бакыт бербей жалаң карлыгач көңүчкөн күкүк болууну эңсеген аялга айла барбы ба. анын акыры ушул экен аял бир жаңылса бүттү эркектин көзүнө чөп салганы ошол адал тамак жеп Арамдығы баш менен бірі жатат ошентип жашоонун көз ирмемдик жыргалын көксөгөн карлыгач максатына жетти өз туурунан учуп кетти мени ооруканага жеткизип күйөөм жер қарап үйгө кетті. бирок кош бойлуу болуп калганымды уккан эмес психиатр бойымда бар экенин айтканда безге сайгандай ыргыды Далайға капа болуп маңдайымда отурду да дале болсо жакшылык қалады. сен да адамдын баласысың сени да ине тууган ата баккан жаңылбас жаак мүдүрүлбөс туяк болбойт менден бөлүнсөң да жер үстүндө аман жүр деп отурду ал өзүм да офицер менен көңүлү жакын болуп кумар отун жандырып жүргөн чагымда түйүлдүк байлап калаарымды билген эмесмин офицер ошол бойдон караанын көрсөткөн жок эми күйөөмөн башка мага жакшылык кылган адам болбоду жанымда жалгыз ушол отуруп башыман ошол сылап отурду баяғы жассың сулуусуң зейнеп көчөгө басып көзгө көрүнсөң болбойбу деп азгырган аялдар тескери сүйлөп калышты алардын екі сөзүнүн бири эле менин жүрүм турумум болду дүкөндө кезекте туруп же скамейкада отырып, алар баш кошкондо тагдырымды алаканга салып ооз электен өткөрүштү жинди болуп кетиптир эри айласы кеткенде жиндиканага жеткизиптир аны адам болбой калыптыр деген сөз элге тарады кээ бирөө аялынын оорусу күйөөсүнүн көзүн боегондон болуптур ерін чанып тұр, дешті. Байқұш байкуш отуздагы аял Отыз отуз опурталдуу ұқырақ. баштан өткөн отузу менен жерге кирсин кудай абийир бербесе аял алтымышында деле ба? Балдарының атасы зыңғыраған эри тұрса. о кокуй апей ботом ошондой бекен бирин киргизип бирин чыгарып турчу көз көрүнөй эле кабыл ала берчү ооба десең эчен көрбөдүкпү бой көтөрүп көзүн чел басып калган ресторанга турганы теңирин тааныбай калган сооп болот ошону көрмөк ушинтип ар ким оозуна келген тоттоп атты ушул эле аялдар бизди эң ылайыктуу эрди катын деп жерге сууга тийгизбей жайган көрсө жедеп чириген бүлө тура Бұлардан алыс болгон дұрыс, деп калышты эми Мүмкін, аялдардын сырты эчтемеден кабар бербес баары эле кийинип басса бактылуу көрүнөт ал сырты ай ичи аялдын сырты бүтүн ичи түтүн деген кеп тегинине чыкпаган чыгар ичибиз түтөп быкшып жатса өзүбүздү бактылуу көрсөткүбүз келет өзүбүздү башкалардан артык бааласак да көп аялдан кем турганыбызды билбейбиз катыгүн аялдар бактысыз болуудан коркот а бактылуу турмуш эч качан канааттандырбайт психиатрия ооруканасында беш ай жаткандан кийин мени аялдардын гинекология ооруканасына кодурушту күйөөмдүн көз салуусунда эреже менен дарылап невростиниянын алгачкы стадиясынан айыктырышты эми курсагымдагы баленин соо төрөлүшүн күтүп ар кандай анализден өткөрүшүп дарылап шарт түзіп атышты ошенткен сайын ичимди сыгып кесепетти жулуп таштағым келет эл көзүн карай албай қалдым. айыккан сайын күйөөмдүн алдында милдеттүү болдум өзүмдү оор күнөөлүү чоң кылмышкер сездим уужутуп же муунуп өлөрүм бышык болчу мен кайтарууда калдым күйөөм байкуш ар дайым уктап келіп абалымды көріп кетет екен эгер ал көп мастын береже, башымды аттап басынтқан неме болса, мынчалык кыйналбайт элем бирок ал емгектен башқаны білбеген, үй бүлөгө жұмшақ момун киши эле ошол қасиеті мени айрыкча уят жерменен корунтуп жер менен жексен кылып атты бир күнү мага келатып бир үйдүн чатырынан өлүп түшкөн карылгашты көрүп калат бирөө же дарт чалып мерт болгонбу кош аягы сырайып асманды карап калыптыр жүрөгү зырп этип карлыгачтан улам мени ойлоп күйүккөн бойдон чуркап келет дал ошол күнү толготуп калдым жаным көзүмө көрүнүп кетпеген жеримен тер кетип таң атканча катуу кыйналдым күйөөм акушер гинекологтор менен консилиум өткөрүп төрөттү өзүнүн ассистентине тапшырып башка бөлмөгө чыгып кетиптир кыйкырып чыңырып кыйналып жатып таңкы саат алтыда көз жардым көзү бакырайган қара токулок бала жерге түштү эртең чыгарат деген күнү баланы орып, төрөт үйінен жашырынып шықтым да баш оохун бет алдым Үйге баруға болбойт қайсы кайсы бетим барам қайсы абийирим менен жанына отырам отырмақ түгіл жүзүн қарай албаймын мен өлгөн аялмын менің бул дүйнөдө бары жогум эми маанисиз қайда барсам баары Ошентіп ошентип вокзалга ошол жерден сен жолуктуң бир кезде бирге окудук эле тааныбай калыпман. көзүмдөн жаш сыгып булуңда турганымда жаныма келдиң абалымды сурадың айтканым жок аңгыча сигнал кагылды мени вагонго алып кирдиң да ордуңду бердиң колумда бир тыйын жок эле узатуучу менен сүйлөшүп өзүң чайсыз туруп келдиң таңкы поезд такылдап катуу жүрдү адам адамгерчилик менен жашоосу дүйнөнү көрсөтүп жаткан көзүбүздүн карегиндей азиз нерсе колдон келсе бири бирибизди кыйнабай асыл өмүрүбүздү булгабай аздектеп адал өмүр сүрсөк ансыз да адам өмүрү узак эмес миңге чыкпайт дагы чаладыр мага араң отузга келипсиң али гүлүң ачыла элек уф кантейин турмушта бир жаңылдым оор жаңылдым айыкпас дартка кабылдым балдарымдын бактысы мойнума карыз адам барқын балай билсек ошончолук жообун алабыз Қайғысын бөлішіп, қуанышына терең орток болған дұрыс. ургаачы курсун ургаачы ақылдан адашса энелик укуктан ажырайды тура уф жүрөгүм өрттөнүп адам бақтысы күреш. Күреш жолында бір жыгып бір жыгылат ошол жыгылуудан тыянақ чыгарып турмушта солқ еткіс болып тұруш керек Аялға еркек еркекке аял жөлөк ансыз турмуш турмуш емес. Репродуктордан үні угулду Жүргінші граждандар кезектегі станция бегабад Жүргінші граждандар азыркы станция бегабад поездден түшіп, зейнепти ата энесиникине бардым дарбазадан киргенде бастырмада жыгач таштап отырған атасы бізді жаман көзү менен алды кызынын тагдырын мурда же күйөөсү телеграмма бергенби бі, атасы көргүсү келбей колундагы анжиянын бычагын кынына ұрып көбініп силкинип ордунан тұрды енесі үйден безилдеп чуркап шықты да баланы қолына ала коюп зейнепти қалқылап үйіне алып кіріп кетті чиркин эне түтіп түтөп ичи бышып турса да іштен шыққан ийри жыланды кыйбайт екен атасы көчөгө чыккандан қорынып қородой қыжыры қайнап жаалы қармап арқ берки басып тұрды. Қыз бала жаман чыкса ата энесинин шору Ел қаратпай, жер карата тұра. атасы күбүнүп жаныма келді. Кім боласың балам Жол жолоочумун ата үйгө кир даамсыз чыгармачылык менен Ходжен, сарафшан сүлүктү исфара жана аларга жамаатташ айыл кыштактарга баруым керек эле сапарымды ушул жерден баштасамбы деген ойдо эски мейманканадан қанадан алып калып калдым бир кезде тажикстандын аркы тарабындагы бадахшан гиссар куляб каршы термиздерге дейре саякат жасап аму дарыяны бойлогон жолдор менен кыдырып көргөнмүн албетте эзелтен жашаган элдердин тарыхый эстеликтери өздөрүнө гана таандык өзгөчөлүктөрү этнографиялык белгилери калемгер адамга табылгыс байлык деңизчи бирок бул сапар максатым ойлогондой жүзөгө ашпай калды бекабаттын мейманканасында үч күн туруп ошко кетүүгө аргасыз болдум мұрда мурда емес эмесмин Шар, меймандос еле, қымғуыт базары чарт жарылған дарбыздары тордомо коондору шиңгил жүзімдері, ширин өрік зарлары жетту гүл зарлары менен көңілгі жақты. Жанада чойын чоюн рельстерде пип паптыған поезд жолунун түйүнү екен. сураштыра келіп, өзбекче қырғыз дейқандары менен қалдым эски мейманкана Зейнептің атасының үйінен бір көчө өтіп басқанда тұрпан талду, чақан тамды екен. Зейнепті жеткіріп қойып, нан ооз тийип келгем Ертесі жерлікті адамдар менен маектешип дил деле зайно дел, дел күкүк күкікче, жүректі-жүрек жүрек, чақырат деген тәжігірін ұғы отырған отурганыбызда орылғым бала көтіріп өң алаттан кеткен ұлғайған аял ала келген милиционерлеріне мені көрсетті. мына шүө зейнептин апасы экен эчтемеден қапарым жоқ, Келен, деп тұра қалдым эле ооз ачырбай чамунуп кое бербеспи ай өлөй өлүгүңңес эй бетбак табin қызымна, шу олып келген Елдің көзінші эмне айтарымды билбей алақтап қалым. милиционерлер аял бұялға келбей жүрүң отделениядан гаплашабыз деп ээрчитип кетті. Документтерімді көрсетіп, болгонду болгондой айтып бердім. түшүнөкүйзиң деди жазып бердим анан опер группа менен кошо ээрчитип машинага отургузуп шаардын сыртындагы каналга алып барышты каш карайып калган биз канал бойлой суу бөлгүч шүлүздүн жанына келгенибизде бетон тосмодо агарган чүпүрөк калкып туруптур милиционерлер кол кармашып төмөн түшүштү да чүпүрөктү алып чыгышты зейнептин жоолугу экен Бұ қоранғылікті сүйәге топылмас, елдаш капитан, деді мені сұрақ қалған офицер. Лекін су терәң, қолқып шығар. Бошы еғі кән қызда, деді капитан. Бопты, ертәге қараймыз. Ажал чүруәлікті ем, айомас. Зейнептің сөйгін таңында ошыл тоспының тауышты. Оқия күтілі бүгін жерден болып тұр. Мен кеткенден кейін Атанесі жерден алып көргө -кө, көрдөн алып жерге салып кызынын тагдырына наалат айтышыптыр сая кеткен үмүт текке кеткен эмгек деп атасы Оқуға барба десе болбой ээленип кеттиң эле окууңдун арты сойкулук болду жуучу түшкөн жердин баарын жерип куда өктің ажыраттың дос алдында жер қараттың, душман алдында басып бердің же өзүң тапкан эриңде турбай бетбак болдуң элди кантип қарайсың әме мындайды жети атабыз көргөн эмес букөрүп жақшы жоғат арам арамсийдигиңди деп бычағын суырғанда зейнеп баласын иргеге ырғытып текелі айтып айтыптыр жашайт деп турасыңарбы каргыш тийсин силердин жашооңорго қалтырап титиреп тапқан дүнүйөңөр өзүңөргө буйрсун кештім ата эне деген қасиетіңерден мен дүниеден тойғым силерчелеп жашағым келбейді. артынан чуркаган енесіне жеткірбей зейнеп каналга боюн таштаптыр табытта ал укмуштуудай сулуу бойдон жатты ошондо күнөөлүү күлүмсүрөп тирүү кишидей жаткан отуздагы аялдын мухабаттуу ай жаркын жүзүн турмушта биринчи ирет көрдүм өтө муңайып турган бейтааныш киши артыман күбүрөп калды өлүктү анча тиктебеңиз күнөө болот ансыз да өз күнөөсү жеңил эмес эми ме? ал зейнептин күйөөсү экенин табытты көтөрүшүп жаназага турганда билдим телеграмма тиер замат үч баласын алып самолет менен келиптир көрүстөнгө көр эркектер гана барды зейнептин сөөгү коюлуп бүткүчө күйөөсүнүн көз жашы тыйылган жок качан гана көр башынан бир жигит карындашыбыз кандай киши эле дегенде карындашыңар жакшы киши эле деди жакшы аял эле аны угуп калгандар да көңүл улады жакшы киши эле жакшы киши эле Бегаватта Зейнептің күйөөсү менен жай танышуға мүмкін мүмкін болбоду бирок бұл окуялардан кейін анын қандай киши экенине толық көзүм жетпей бір кезигип сүйлөшсөм деген ой көңіліме ойып, оштон фрунзеге келдім. Бізді маек ошондон бір жыл өткөндөн кейін доцент Айтпаевтың кабинетінде болды. деген менен ал кишини сыртынан таанычу элем Ай ичинде мынчалык қайғылу арман катылып кем ким